Кайрымдуу бол коомдук фондунун жетекчиси Азамат Байматов жана орун басары Ражап Умаровго телефон аркылуу 9 жаштагы Бакмурат Сапаралиевдин апасы жардам сурап кайрылган. Ал эми бүгүнкү күнү Бакмурат мекендешибиз менен жолугуп жатабыз. Ассаламу алейкум. Азамат. Салам алейкум. Бакмурат. Молодец, Бакмурат. Кечээ жана китептен окуп аткандан көрүп алып. Молодец. Окуулар кандай, Бакмурат? Жакшыбы? Аракет. Сонун, э? Муну катырып атасыңбы? Айтпайсың, мектепке барып окуп атам деп. Мектепке барып окуп атам. Билим алып атам. Мектепке кабыл алууда негизи кабыл албайт да. Ооба. Анан ошо сиздердин жардамыңыздар менен болуп кетти да. Чоң жардам болуп кеттиңиздер бизге. Азыр сөзүм көп жерден өтүп турган болуп Мен калды да. чоңойгондо президент болоюн деп турам. Аллаху акбар. Болосуң буюрса. Кандай дейт? Президент. А, молодец, буюрса. Ниети чоң эле коюш. Президенттик эч нерсе каалабайт. Алла таалам кааласа, кимди кааласа президент кылып кое берет да. Да. Молодец. Ошондон кийин. Жанагы биз жаныбыз жаттаганбыз деп. Ассаламу алейкум, ва алейкум салам. Ассаламу алейкум, ва алейкум салам. Адам кылыч жазган, жогу иман салган, чексиз шүгүр Аллахыма жазган. Алла Молодец. таалам. Бакмурат алгачкы сүйлөшүүдө бир гана өтүнүчү болгон. Ал өтүнүч пайгамбарыбыз саллаллаху алейхисаламдын өмүр жолун билүү үчүн китеп алып берүүбүздү суранган. Өзү жаш болсо дагы мусулмандык милдетти, беш маал намазды окуганды үйрөнсөм дейт. Биздин максат Бакмураттын тилегин ишке ашыруу болду. Жакшы. Биз эме өткөндө бул Бакмураттын өтүнүчү боюнча. Ооба. Азыр. Сүйлөшүңүз. Сүйлөй бериңиз. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер. Мына бул жигит, өткөндө биз чыгарганбыз. Силерде маалымат бар бул жигит боюнча. Бул Бакмурат ушундай биздин жүрөккө дагы бир жакшы нерсени салып кетти. Өткөндө видеовызов кылып менен суранычы боюнча мен намаз окуйн деп атам, пайгамбарыбыздын тарыхын үйрөнөйүн деп атам, Куран окуп, китеп окуганды үйрөнөйүн деп атам, сиз мага жардам бере албайсызбы дегенинен, биз сөзсүз жардам беребиз мындай нерсеге. Себеп дегенде, диндеги илимди үйрөнүү парз, ар бирибизге милдеттүү, төрөлгөндөн өлгөнгө чейин. Биз жаш кары дебей илимди үйрөнүүгө милдеттүүбүз и билгендерибиз бирөөгө билдиргенге милдеттүүбүз да. Бир тамганы үйрөтсөк, бир тамганы бирөөгө үйрөтүш керек. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам хадисинде айтат: "Баллигу анни валау ая", менен бир сөз болсо дагы бирөөгө жеткиргиле деген да. Ошол себептен эми биз өзүбүз эле бир аз билип алып, башкаларга үйрөтпөй коюудан алыспыз. Бул Бакмурат өзүнүн талабы менен бизди чакырып, китеп алып бергиле дегенден, биз ошо Кайрымдуу бол фонду бул Бакмураттын ошо оюн орундаш үчүн мына эң негизги мына Маалим Сани, бунда араб алфавити бар, Бакмурат, мына бул эң биринчи, анан мына ислам таалимдери, бул да эң сонун китеп, ичинде даараттан баштап бүткенин түшүндүрмө бар мунун ичинде. Анан мына сахаба, пайгамбарыбыздын жанында жүргөн досторунун немелери, жүргөн жүрүштөрү мунун ичинде. Мына эң негизги китеп, мына сен сураган китеп, мына пайгамбарыбыздын бүт Адам атабыздан баштап акыркы пайгамбар биздин пайгамбарга чейин пайгамбарлардын өмүр баяны бар мына жерде. Кийин муну сен окуп бүт мындай телевидение аркылуу кез кезде мына жерге чакырабыз, сен келип айтып бересиң, макулбу? Мына. Кудай буюрса. Рахмат. Мына анан мында биз жана намаз китеп дегенде ошол эстен чыгып калыптыр. Анан мына жайнамаз, мына карманный жайнамаз, муну намазда окуйсуң. Ыңгайлуу аябай. Анан мына топу, башыңа салып намаз окуйсуң муну. Анан мынабу эң пайгамбарыбыздын жакшы көргөн эмеси, пайгамбарыбыз жыттуу болуп жүргөн, эркектерге, аялдарга эмес, эркектерге мына духиден сээп, өзүңдү жыттуу кылып жүрөсүң. Анан мынабу тишти дайыма мисвак дейт, тазалап жүргөн пайгамбарыбыздын сүннөтү бул. Анан мынабу тесме. Сен ушулардын баарын намаз окуп, бүткүл кыргыздарга, Кыргызстаныбызга дуба кыласың. Макулбу, Бакмурат? Алла ыраазы болсун, мына. Рахмат. Рахмат, рахмат. Фондко, биз бүт фонддун атынан бердик силерге. Эмне кылабыз, булардын баарын окуйбуз эми, э? Дагы китеп алып жетишпейбиз да, алып берем, алып берем. Буюрса. Кудай буюрса, баары жакшы болот. Мына азыр кичинекей биздин мекендешибиз Бакмураттын алдыга койгон чоң максат, үмүттөрү бар. Анткени ар бир адам бул жашоодо максат коюп жашап, өмүр сүрүп келебиз. Бирок ошол эле учурда бул Бакмураттын бүгүнкү күндөгү ошол кечээ бизге жөнөтүлгөн видеолору, ушу Бакмурат ушул аябай талабы күчтүү, зээндүү, зирек, ушул мындай өзгөчөлүгү өзгөчөлөнүп турат да Бакмурат. Анан эми Аллах Таала бул жалганда баарыбызды бир келген конок дүйнөгө жараткан. Бирок биз ушул бир умтулуу менен жашаш керек деп ойлойм. Бирок көп адамга үлгү болчу бул бир тууганыбыз, Кудай буюрса. Анан ошол эле мына азыр, Кудай буюрса, кайрымдуу болуп коомдук фонддун өздүк завод, фабрикабыз деле жок, сиздер жакшы билесиздер. Бирок бизге аманат болуп жөнөтүлгөн кичинекей тыйындардан куралган, бүгүнкү күндө ушул ынтымагыбыздан турган биздин иш аракетибизден мынакей азыр колуна ислам тарыхы камтылган китептер, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын хадис, ошол мына китептерин окуп, эми биз ойлойбуз, Кудай буюрса, коомго чоң таасирин тийгизген, чоң бир себеп болгон, мынакей отуруп ушул илимдүү, билимдүү болуп, элге мына ушул билгени менен кайрылып бөлүшкөн илимдүү, билимдүү балдардын катарын толукташлыгыңды Кудайдан, Жараткандан тилейбиз. Кудай буюрса, Аллах Таала ушундай жакшы күндөрдү насип кылсын, эч бир жан оорубасын. Мына энеге да Алла сизге ыраазы болсун, ушундай Бакмуратты жетелеп, мынакей жаныңызда жүргөн эжелериң, жакындарыңыздарга Аллах эки дүйнө бактылуулугун берсин, Кудай буюрса. Эң негизгиси, бир эле үй бүлөгө эмес, Бакмурат, бүтүндөй коомго пайдаң тийген, бир эле үй бүлөгө эмес, бүтүндөй элиңди бир камсыздай турганга бир себеп боло турган чыгаан, камчыга сап жигиттерден болушуңду биз тилектешпиз, Кудай буюрса. Бакмурат Сапаралиев 2010-жылы төрөлгөн. Төрөлгөндөн кийин 1,5 ай реанимацияда жаткан. Бакмурат азыр ДЦП оорусу менен жабыркап келет. Ал эми апасынын суранычы Бакмурат басып кетүү үчүн атайын жабдыктарды алып берүүсү болду. Бул бастыра турган жабдык 15 000 сомдун тегерегинде турат экен. Азамат байке, сиздерге жолукканыбызга аябай кубанычтабыз. Себеби сиздерге жолугуп, мага жөлөк пул болуп да кетти сиздер аркылуу. Биринчиден эле Руслан деген бир байке, мындай тааныбайт экенмин өзүм, ошол шаарда турат экен. Ошол байке бизге аябай жакшы жардам берди, акчалай салды. Мен ага сразу алган жерден эле сразу эле чегим менен дарыларымды, 10 000 сомдук дарысын алып, сүрөтү менен баарын алып жөнөтүрдүм да. Бул да болсо чоң жардам болду. Мисалы, бул айтышы менен эле оңой 10 000 сом дегенчи, а баягы кээде ошо даже нан таппай калган кез болуп калат, не то что дары жеткизе албайсың. Сиздердин атыңыздар менен ошо дары алдырдык. Азыр дагы бир көбүнчөсү, бирок звоноктор Бишкектен болуп атты да: «Каякта жашайсыз, Бишкектесизби?» — деп. Анан Таластамын дегенде баягы эме болуп калат окшойт, жол узун жол болуп. Анан эми азыр бир эки адам дагы ошо шаарга келсеңиз, чалгыла деген. Ошо бүгүн сиздерден чыгып, анан чалып келип атат. Дагы сиздердин атыңыздар менен соцзащита тармактарынан чоң жардам болду. 9 жылдан бери коляска деп жүргөн болчук, ала албай жүргөнбүз. 9 жылдан бери көтөрүп эле келатам. Анан сиздердин аттары менен коляска алып болдук. Ошо эми азыр ошо бир жака чыкканда сүрүп алам да. Азыр Шахсоого кетип атабыз, багажга салып койгом. Анан дагы. Ошо ходунок алсакпы деп турганбыз. Негизи ошо бир эже бар, ал Москвадан атайын заказ кылып, ушундай майыптар тобу да, Бишкекте чоң группа, ошонун администратору ошо бизге ошо 12 миңден 15 000 сом тегерек, негизи рубль менен эсептеген, ошо сом менен айландырганда 15 000 тегерек болуп калат. Ошондой алыш керек эле, бирок өзүм эме, адатым жетпейт аны алганга. Ошо сиздерге кайрылып, сиздердин жардамыңыздар менен ходунокко жетип алсак деген атабыз. Анан ошо Бакмурат баягы сиздин видеодон кеткенден кийин, үйгө кеткенден кийин китептерди окуп, сиздерге кайрылды. Эмне, бир видеосу бар болчу, урматтуу мусулмандар, эмне деди эле, Бакмурат? Ооба, ошо жүрөт. Урматтуу мусулман бир туугандар. Эмне деди эле да? Мен сизге беш убакыт намаз айтып берейинби деп. Беш убакыт намаз. Анан кантип намаз кылат экен, аны айтчычы, кантип окуйт экен? Жок, биринчи. Биринчи. Даярат алыш керек болуп атса, Анан? даярат алыш керек да. Анан? Экинчи, жай намазды үстүнө төшөп намаз окуш керек. Анан угуп атасыздарбы? Үчүнчү, тесме тартып коюш керек. Эметет да, үйдөн аябай требовать этет: «Мама, мен дарат алып бер, мен намаз окуй керек». Бакмурат, мына китептечи, ошо даараттан баштайт да. Мына, даарат кантип алыш керек, кандай, мына периштелер бүт, мына жаназа, мына масыга мас тартуу, гусул, гусулдун сүннөттөрү деп, намаздын биринчи рүкүнү, бүт бар ушунун ичинде. Эми мына китепти окугандан кийин сен кенен айтасың эми баарын, э? Жана Абдышүкүр ажы, Чубак ажыга окшош сен дагы ушундай бир элге түшүндүрмө бересиң эми, буюрса. Мына китептерди оку. Бул китептерди окуп бүткөндөн кийин дагы китеп алып беребиз сага. Окуйбуз, э, буюрса. Окуп келип, эмкиде жооп бересиңби, э? Мына азыр мынакей ошол Бакмураттын дагы ушул үмүттөрүнүн орундалышына себепкер болом деген бир туугандар, биз азыр мынакей сиз көрүп турган бул видеонун алдында ушу Бакмуратты бул жарыкка келишине себеп болгон, бөпөлөп багып, мына бүгүнкү күнгө чейин, мына 9 ай боюнда көтөрүп, өмүр бою амандыкты тилеген энелер жашап келет. Ушул мына энекеси жанында, ушул Кудай буюрса, жетелешип, эне бала бүгүн ээрчишип жүрөт. Мына ушундай учурунда азыр бул энекеге дагы өтө оорчулук болуп аткандыгы, мына Бакмураттын улам чоңойгон сайын салмагы менен мындай көтөрүү кичинекей кезинде энеге жеңилирээк, эми чоңойгон учурунда энеге чындыгында кыйын болуп аткандыктан, азыр Бакмуратты дагы көтөрүп, өзүнүн бели да ооруп калып, мына ушундай бир эртең эне ооруп калса, анда демек бул үй бүлө кандай акыбал болот деген сыяктуу ой жүгүртүүлөр бизде болсо, анда келиңиз, ушундай аяр мамилебиз менен Бакмураттын жанагы ходуногу да керек экен. Ходуногу болжолдуу бир 12-15 миң сомдун айланасында болот экен. Бул ходунок биздин Кыргызстанда жок, э, Россиядан алдыртса болот. Ушундай, эгер Россияда иштеген бир туугандар балким ушул Бакмураттын дагы ходуногуна бир себеп болуп коем деген бир туугандар болсо, мына ушул экран алдындагы Бакмураттын апасы менен байланышып, ошол нерсеге бир себеп болуп коюшуңуздарга дагы биз чакырык кылып коет элек. Эми бул аз күнчөлүк өмүрдө жакшы ишке жанашып, жамандан адашып, жакшыга бир себеп болуп калайлы. Балким бул себепкерлигибиз биздин бул акыр кетерде жаныбыздын чыгышы жеңил болор, балким кабырда кабырыбыз нурдуу болор жакшы сооптуу ишибиз менен деген чоң үмүттөбүз. Ошон үчүн чакырык кылабыз ушул Бакмураттын дагы бир кандайдыр бир нерселерине себеп болуп коюшуңуздарга. Кыргыз эли эч качан өзүнүн кичүү инилерин жамандыкка таштап келген эмес. Бул Бакмурат ар бирибиздин инибиз деп билсек болот, себеби Бакмурат дагы кыргыздын уулу. Келгиле, мекендештер, колубуздан келген жардамыбызды берели. Бакмурат, анан мына азыр апа менен кетип баратып, Кудай буюрса, жолдон тамак ичип, э, апа менен өткүзгөн ар бир өмүрүбүз кымбат, эне менен өткүзгөн ар бир секунд кымбат биз үчүн, э, Бакмурат. Ошон үчүн мына эне менен отуруп алып, сонун отуруп тамактанып, э, Кудай буюрса, апалар, сиздерге терең ыраазычылык билдиребиз биз жалпы. Мына Кудай буюрса, анткени эне болбосо биз бул жарыкты көрбөйт болчук. Мынакей энеке бизди төрөп эле койбостон, жетелеп, ар дайым кашыбызда, жаныбызда. Ошол апа бар биздин бейиш туткасы колубузда, бирок колубуздан чыга элек кезде, бар кезибизде баркташып, мына ушундай. Бүгүн алсыз аялзат коомдо жашап жатат. Бирок бүгүн эң өкүнүчтүүсү, мына ушундай балдардын таштабаган эне жашап келет. Бирок ошондой учурда таштап кеткен мына биз, эркектер де чоң кемчилик бизден болуп жатат. Себеби эмне үчүн эне чыдаган түйшүккө эркек чыдабаш керек? Биз эмне үчүн чыдабашыбыз керек? Аллах Таала себеп болду Кудай астында. Кудай бизге белеги кылып наристени берет, баланы берет. Бирок ушул берген, Кудай берген белекти, Кудай берген аманаттан баш тартып, бүгүн мындай акыбалга таштап туруп, коомчулуктун жардамына муктаж кылдырып, көчөгө басып кеткендик, бул, менимче, адамдык сапатка жатпаган көрүнүштөр болуп атат. Бир эле бул үй бүлөгө тиешелүү эмес. Бул коомчулукта биз көп аралашып жүргөндүктөн, мына ушундай оор түйшүккө түйшөлгөн энелер кыйынчылыкта кептелип, белдерине күч келип, ден соолугуна күч келип, акыры өзү кыйынчылыкка дуушар болуп, мына ушундай кыйынчылык күндө күн кечирген энелер бар. Ошон үчүн, урматтуу бир тууган, жалпы эркектердин атынан мен кечирим сурайм баардык ушул кыйынчылыкта турган энелерден. Анткени сиздер сабырдуу болуп, мына балдарды багып келесиздер. Ошон үчүн, Бакмурат, буюрса, илимди, билим алып, могу окуган китептерди окуп, билимдүү болуп, анан энеге кубаныч тартуулаган, сүйүнүч тартуулаган, Кудай буюрса, жете бересиз. Буюрса, сүйлөштүкпү? Мындан кийин дайыма биз биргебиз, Кудай буюрса. Бакмурат, Кудай буюрса, Аллах бекем ыйман берсин. Айтканыңыздар келсин. Амин. Молодец, Бакмурат, сен бизге сонун сабак өттүң.